Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted. Саламатсыздарбы? Бизди жалпы көрүп аткан көрөрмандар. Бул менин эки жагымда турган эки бактылуу инсан бүгүнкү биздин каармандарыбыз болуп аталат. Биздин шарттар боюнча алгач өздөрү менен кыскача таанышат эле. Саламатсызбы? Аты жөнүңүз, кайсыл жактан болосуз? Ушул жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Батыркулов Стан Ташкөбүрдөн булам. Жалабат облусунун Ташкөбүр шаарынан булам. А бул жак менин билишимче жубайыңыз окшойт, э? Аты жөнүңүз? Батыркулова Дамира, Жалал абад областынын Ташкөбүр шаарынан болобуз. Бысмылда дегенде эле мен алгачкы бизди аябай кызыктырып аткан суроону бере кетейин. Экөөңүздөргө канча суммага жазылдыңыздар эле? 2.536.000 болду алган үйүбүз азыр. Ошондо биз 2.400.000 турганбыз. Анан дагы эмне 136.000 коштум да. Азыр Өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн коштуңуз, коштум, жетпегенин. Бул негизи очередке деп айтылганда бизде 6 айдын аралыгы деп айтылат. Сизге канча айда очередиңиз келди? Бизге ошо августта келет деген 6 айда деп. Бизде ровно 4 айда келди бизге очередибиз. Үйдү кайсыл жерден алдыңыз? Жана канча бөлмөлүү? Жалдан алдык, однокомнатный квартира алдык. Бир бөлмөлүү. Ошондо бир бөлмөлүү болгондо айына бөлүп төлөгөндө канча сомдон бересиз? 18.111 сомдон төлөнөт азыр. Буга чейин сиздер батирде жашагансыздар да? Квартирада өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө. Демек, бул сиздердин Бысмылда дегенде өзүңүздөрдүн алган үйүңүздөр экен. Ошол баштапкы сумманы чогултууда сиздерге болгон эң кыйынчылыктары кандай экен? Сиздерге минус жактары кандай, плюс жактары кандай? Бизге эч кандай деле кыйынчылык болгон жок. Сразу эле келип ошол эмнесин төлөп койдук. 600.000, анан дагы 96.000 жанагындай 4% төлөдүк. Ошол 696.000 төлөдүм да мен. Демек, буга чейин сиздин баштапкы суммаңыздар бар болчу да? Ооба, бар болчу. Келечек кооперативи жөнүндө сиз каяктан окугансыз? Кайсыл сайттардан көрдүңүзбү же туугандар? Кошунам айтты, турдум депчи. Анан мен ага ишенген жокмун, кантип эле берсин депчи. Анан мен дагы декабрда келип дагы консультация алып кеттим. Анан да кетип калдым ишенбейчи. Анан кайта февралдан 20-ларында келип кайта мындай ишенип, анан ошол эки кошунам алды. Анан мен да келип анан ишенип турдук да очередкечи. Мындай алар деле болот экен депчи. Канча убакыт кетти ишенишке да мындай ойлонуп бир жолу келип консультация алып кеттиңиз, үйгө баралда кеңештиңиз, бул жактан уруксатын алдыңыз, бирок сиздин өзүңүздүн чечимиңиз болдубу же көпчүлүктөр кайныткандар дагы болдубу? Жок, өзүмдүн эле чечимим болду, ишендим. Анан барып эле төлөйм деп келдим. Сизди ушинтип ушундай келечек кооперативден үй алайын деп атам, ушундай деп атканда бир адам болдубу? Жок, ишенбей деген. Кошунам алды да, эки кошунам алды да. Ишенбей деп алдагандар. Жок, мен эч кимге деле айткан жокмун. Анан ошол кошунам алды, үй алып атам деп жана мен да ошого турайын деп ойлоп аткан болчумун, бирок ишенбей атат элем деп анан эки кошунам алды, анан келип эле мен сразу эле төлөдүм да. Жалаң кошуналар кооперативдин кошуналары болот экенсиздер да эми. Чоң рахмат. Эми биздин ошол келечек кооперативине кыскача өзүңүздөрдүн ыраазычылыгыңыздарды айта кетсеңиздер болот. Бизди кийинки көрүп аткандарга дагы мотивация болсун. Сизерге рахмат. Ушундай неме ачканыңарга ар дайым алган үйлер ким алса да ушундай үйлерди азыр бактылуу инсандар болсун, баары ушундай алган тойлорго буйрулган үйлер болсун, баардан ушундай келечекти болуп жүрө берсин. Чоң рахмат. Биз ошо келечек корпоративине чоң рахмат айтып кетебиз. Иштерине ийгилик, Кудайым ар бирине ден соолук берсин, баарыбызга ден соолук берсин. Ошо тынччылык берсин, дайым иштерине ийгилик каалайбыз. Өтө ушундай скромный семья экен. Үй алса дагы биз үй алдык элек, шашлыш кетип баратып деген сыяктуу эле. Албетте биздин сезимдер ичибизде, демибизде. Ошондуктан бардык бизди көрүп аткан көрөрмандар болсо, сиздерге дагы Кудайым насип кылсын. Сиздердин көптөн берки кыялданып жүргөн кыялдарыңыздын бири болсун. Бирок албетте биздин келечек кооперативи сиздин ар бириңиздердин кыялдарыңыздарды орундатууга 100% кепилдик берип жана колубузду сунууга аракет кылабыз. Ошондуктан бардыңыздар биздин кеңсеге келиңиздер, телефон аркылуу байланышсаңыздар болот же жөн гана биздин аккаунттан онлайн дагы консультация алсаңыздар болот. Бардык толук маалыматты мен ушул жерге видеонун алдына калтырып коем.